Игиликсиз уюшулган койташ окуясынан бир жума өткөндөн кийин 14 августта Альфанын кызматкерин өлтүрүүгө шектүү кармалды деген маалымат тарап, аны Ички иштер министрлиги расмий түрдө тастыктаган. 1990-жылы 14 майда Марын облусуна караштуу Марын районунун Альфачыны өлтүрүүгө шектүү ушул киши деп видеону милиция кызматкерлери өзлөрү интернетке жүктөп таратып жиберишкен. Видеодо ал жөн гана өзүнүн өмүр баянын айтып берип жатат. 2008-жылы армияга чакыртылган. Ал жакта максималдык ордуда служба алган бир жыл. Шектүү катары кармалган жарандын аты Рыспек Карыбек уулу. Убактылуу кармоочу жайында ал жарым жылдан бери кармалып жатат. 2-3 күн мурун өзүнүн жактоочусу аркылуу кайрылуу жасады. Мен Карыпбек уулу Рыспек, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин уюшкан кылмыштуулукка каршы башкы башкармалыгынын кызматкери Султаналиев Эмирлан тарабынан 2019-жылдын 10-августундагы Койташ окуясында УКМКнын Альфа атайын бөлүгүнүн кызматкери Уу Ниязбековду өлтүрдү деген шектелүү менен кармалганмын. Ошол эле күнү Эмиркан Султаналиев ИИМдин имаратынын ичинде мени уруп сабап, коркутуп өмүр баянымды сүйлөтүп уюлдук телефонунун камерасына жаздырып алды. 2-3 күн өткөн соң атайынем, бир туугандарым УКМК кызматкерин өлтүргөн адам мен Карыпбек уулу Рыспек экенимди далилдеген ИИМдин кызматкери Эмирлан Султаналиев тарткан видео интернетке тарап жатканын айтышты. Ал видео Facebook, Instagram жана YouTube баракчаларында таратылыптыр. Азырда ошол видео YouTube'та спецназды өлтүргөн адам кармалды деген тема менен илинип турат. Кармоо болгондон кийин Рыспек тууралуу маалымат ошол бойдон унутулуп калган. Эми Альфачынын өлүмүн Атамбаевке жана анын жан сакчысына оодарып жатышат. А Рыспек болсо акыйкатты талап кылууда. Тергөө 5 ай өткөн соң УКМК Альфа атайын бөлүгүнүн жоокерин мен өлтүрбөгөнүмдү аныктады. ИИМдин кызматкери Султаналиев Эмирлан Зарылбекович мени видеого тартып, соттун чечими жок адам өлтүргүч деп атап, күнөөсүздүк презумпциямды бузуп, коомчулукка таратууга укугу бар беле? Эгер Султаналиев Эмирландын ушул иш аракети, башкача айтканда мени мыйзамсыз видеого тартып, жалган жалаа менен коомчулукка адам өлтүргүч катары көрсөткөнү мыйзамсыз болсо, анда буга укуктук баа берип, аталган кызматкерди мыйзам талаптарына ылайык жоопкерчиликке тартууга жардам берүүңүздөрдү суранам. А бул болсо шектүүнү сабап аны телефонуна тартып, интернетке тараткан ИИМдин уюшкан кылмыштуулукка каршы башкармалыгынын кызматкери Эмирлан Султаналиев Койташ окуясынан кийин Сооронбай Жээнбековдун колунан мамлекеттик сыйлык алган. Рыспек Карыпбек уулунун жубайынын айтымында жолдошу Алга Кылычевдин айдоочусу болчу. Ал бул ишке экс-президенттин үйүндөгү окуяларга бир күн калганда орношкон. 5 августта Балчыдан чыгып кетип, балтысында Алга Кылычев менен жолугуптур. Ал 2 күн эле иштеди Алга Кылычев менен. Эгер азыр тергөө Альфачынын өлүмүн Атамбаев менен анын жан сакчысы Канат Сагынбаевке тагып жатса, Рыспек Карыбек уулу СИЗОдо эмнеге отурат? Атамбаевдин тарапташ эмес, партияда мүчө да болбой, митингдерге да катышпаптыр. Болгону ыңгайсыз учурда, ыңгайсыз жерде болуп калган дейт анын жактоочусу. А Атамбаев же анын жан сакчысы Альфачыны өлтүрө алышат беле? Юристтер бир ооздон жок дешет. Аны далилдеп коюу оп-оңой. Штурм башталганда экс-президент менен Канат Сагынбаев үйдүн 3-чү кабатына көтөрүлүшүп, эшиктерди жаап алып чыгышкан эмес. Атайы кызматтагы аскер болсо, ылдыйкы кабаттан жаракат алган. Ошол жер канга боелган.